башкасын деле жасап атат жок, мындан бул чыга албай атат. Мындан чыгыш үчүн албетте комплекс лечение керек. Ошон үчүн бутун бугуп алып, эми бутун бугуп алып, муну мен мына мисалы сурабай эле мен муну айтып берейин. Бунун уйкусу жакшы эмес. Бул уктап турса дей салгандай болбойт. Бул сыгыла берет, көңүлү ачылбайт. Бирөө менен ачылып, күлүп, жайнагысы кыла албайт. Эмне үчүн? Бул ошо кайсы бир мезгилде катуу стресстен муну ички органдар баары мынтип иштеп атат. Биз пока мына ушул мынтип иштеген органды бошотмойчу буга кетип аткан канды кое бербейт. Ошо жоон кан тамыр ушул органдар ушулардын аркасында турат. Ушул органдар кызарып шишип, жоон кетип аткан кан тамырды кысып койгон. Мына кой бергенде гана мээге жаш кан баргандан кийин гана бул соображение жакшы кетет мында. Түшүндүңбү? Значит, азыр ушуну текшеребиз. Мына кара. Бош. Мына. Бул эми кичине эле бастым ооруп атат. Айт, каяка кетти ушул оору? Так, ушул жерден мына кетти, көрдүңбү мына? Мына жерде кеткен жоон кан тамыр кысылып турат, ушунун айынан мээге кан барбай атат. Көрдүңбү? Так, бош. Бул эмне болду? Так, боштур. Ушуну байка, кайсы жака кетти? Кайсы жака кеткен байка? Ушунун ичине кетти. Колуңа кетип атабы, кетпей атабы? Жок, колуна кетпейт. Мунун мына ушу жерге кетет. Ушу жерге кетет. Так, боштур. Дагы көрөбүз. Эми муну айтасың. Бул эмне кетти мына. Көрдүңбү? Мына жүрөк жака кетти. Демек, мына мен ушуну айтат деп элестеткем да. Ушул жердеги кан, без, нерв, көк кан тамыр төртөө ушул жерден кысылып турат. Мына органдар кысып турат. Ошон үчүн бала депрессияда, стрессте. Так, муну айтасың эми. Ушака кетти да. Тоже ушака кетти. Көрдүңбү? Бүт бар ушул жака кетип атат. Ошон үчүн бала стрессте жүрөт. Ошон үчүн бала үшкүрүнө берет, сыгыла берет. Бул айт. Тоже эле кетти. Бүт эле ушул жака кетип атат, Ушул жака кетип атат. Так, эми жоон чеги текшерели. Боштур. Бул. Ордун деле. Бул ордун деле ооруйт. Ордунда ооруп атабы? Ордун деле ооруйт. А бул деле ордунда ооруйт. Же жылдуу бир жака? Жок. Ордун деле. Так, бутун ичине түшүр. Муну эми чат текшерели. Ооруга мында кандай? Ордун деле ооруп атабы? Ооба, мына чатта сөзсүз түрдө ооруйт. Көрдүңбү? Демек, азыркы баланын үшкүрүнүп, кыйналып, өзүнчө стресстерге түшүп, депрессияларга түшүп, жүрөгү айланып, кыйналганы бул только курсак менен гана иштеп кете алабыз. Муну висцерал массаж дейт. Висцерал массажы жок бул баланы чыгара албайбыз. Мындан тышкары балага лимфа массаж жасайбыз. Лимфа массажы жок бул баланы бул состояниеден чыгара албайбыз. Түшүндүңбү? Так. Көрдүңбү? Бүт лимфалар толуп калган. Мына, пожалуйста, бүт лимфалар толуп калган. Мына. Так, тилди чыгар. Так, все, грибок толтура. Боштур эми. Башың тегеренбейби? Тегереndi. Азыр сен байкайсың. Так, боштур. Эмне болду? Кетти мына. Желке жака кетти, көрдүңбү? Желке жака кетти. Так. Демек, урматтуу мекендештер, бардык стресс, бардык депрессия только курсактан кеткен. Менде ушундай бир кызыктуу деп айта албайт элем. Менде бир аябай мындай орчундуу бир окуя болгон да. Бир аял, 60-тан ашып калган аял, кечинде жатып эле эртең менен немесин, мына памятин жоготуп, сүйлөгөн сөзүн билбей калган да. Эртеси эле мага ошол моментте эле алып келишкен. Биз 10 күн, биз биринчи эле күнү аны
курсагы менен иштеп, анын лимфасы менен иштеп, анын висцера, анын бүт органдары иштегенде түштөн кийин өзүнө келип калган. Анан биз 10 күн курс лечения жүрүткөнбүз да. Мен ушунчалык ошол мезгилдеги ошол окуяны азыркыга чейин дайыма ар жерде айтып келемин. Бул адамдын ичинде да бүт нерсе постоянно стресс, кыжалатчылык болуп жүргөн, кичинекейинен болду, мүмкүн ушу иштеп жүрүп ошого кабылдыбы, ошол мезгилде ошол нерселер ички органдардын жыйрылышына алып келет экен да. Ички органдар жыйрылып калгандан кийин, жакшы кан барбай калгандан кийин, без тамырлар жакшы айланбай калгандан кийин адам депрессияга, психозго, стресске түшүп калат экен.